Байтиктин дачасынан ушул үй сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Байтиктин чыгыш тарабындагы Береке дачада жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Южный магистраль Баханын кесилишинен, Баха менен өйдө кайра келесиздер. Резиденция, резиденциянан дагы бир аз жүрсөңүздөр, Байтик. Байтикке келип, могу централь жол менен келип атканда жолдун сол жагында «Загород, зона отдыха» деген жазууну көрөсүздөр да, ушул жер менен кирсеңиздер, бул тарапта сатылуучу объектибиз жайгашкан, туугандар. Жанакы көчө менен түз кирсеңиздер, оң тарапта катарынан окшош үйлөр. Бул тарапка эмес, ушул жерден сол тарапка буруласыздар, түз эле жүрсөңүздөр, сатылуучу объектибиз жайгашкан. Анан келгенде, туугандар, ээсине чалып келиңиздер. Кээде үйдө болбой калам дейт, ошондуктан чалып, звонок кылып келиңиздер. Жанакы жерден кирип эле, туугандар, сол тарапка карай көчө менен келе бересиздер. Ореховый көчөдө сатылуучу объектибиз жайгашкан. Байтик, Береке дача, Ореховый көчөсү. Участогунун аянты, туугандар, 5 соток экен. Түштүк чек арасында бул жерден башталат, угловой участок. Дагы бир жакшы жери, туугандар, сиздер бул көчө менен дагы участокко кире аласыздар. Бул тараптагы көчө менен дагы, мынакей, центральный экен көчө деп жазылып туруптур, бул көчө менен дагы мындай участокко кирсеңиздер болот. Кошуналар, райондун көрүнүшү тынч, мына куштардын үнү угулган, мондай суулар агып, суунун үнү угулган жакшы жерде жайгашыптыр, туугандар. Участокты сиздерге мынакей чыгыш тарабынан көргөзөйүн. Мына чек арасы ушундай сеткалар менен тосулган, короосунда толтура түрлүү бактар, мынакей вишня, алма жана башка бактары, мондай кенен бош жери. Жер жемиш эгесиздерби, башка эгесиздерби. Бул жагынан дагы арыктан суу жүрөт. Участоктун аркы жагынан дагы мына суунун үнү угулуп турат, суу жүрөт, туугандар. Жүзүм бактары. Анан эң эле түндүк чек ара, могу бактардын ары жагынан сетканы көрдүңүздөрбү, ошол жака чейин кенен экен жери. Мына бул жагы дагы ушунча дагы жери, туугандар. Бул жакта могу кухнядан сырткары эки бөлмөдөн турган үй. И алды тарабында тротуарлар, документи, кызыл китеби бар, аккан суу дагы и жыл 12 ай ичкенге суусу дагы, электр энергиясы баары бар экен, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Документи, кызыл китеби, керек документтери бар экен, туугандар. Мынакей участогунун көрүнүшү. Мага бир жаккан жери, могу карасаңыздар, участоктон арык өтөт экен суу, туугандар. Аркы бети, арыктын үстү жагына тапчан коюп койсоңуздар, салкын тапчанда кайф кылып отурсаңыздар болот экен, туугандар. Бул жагына мангалдардан коюп, ушундай бактардын түбүндө. Так, түндүк чек ара мына бул кошуна менен болгон могу сеткага чейин болуп калат. Кааласаңыздар бул көчөнөн, кааласаңыздар бул көчөнөн сиздер короого кирип чыга бересиздер. Үйдүн да ички тарабын бир сыйра көргөзөйүн. Мынакей кире бериш, бул жакта мондай бир бөлмө, бул жакта тамактануучу бөлмө, кухнясы экен. Чыгыш тараптан терезе жана бул жерде дагы бир мондай бөлмө жайгашкан. Баасы 65 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0705 18 49 96, 0705 18 49 96. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.